Ассалому алейкум баарыңыздарга! Мынакей, дал ушундай метод менен кадимки еврозаборлор жасалат. Ушундай еврозабор жасай турган стеклопластик калыптар кимге керек болсо, бизге байланышсаңыздар болот. Биз ушул калыптарды заказ менен жасап беребиз. Материалы стеклопластик, сапатына гарантия бар. Бул калыптардын жардамы менен өз алдынча забор чыгара турган цех жасап, мындай бизнес катары цех ачып алсаңар болот. Биз калыпты жөн эле жасап эле бербестен, эгер кааласаңар, үйрөтүп да беребиз заборлор кандай жасалышын. Бул аябай эле прибыльный бизнес, мындай көп эле пайда тапса болот мындан. Ким кызыккан болсо, биз менен WhatsAppтан байланышсаңыздар болот. Эми калыптар жөнүндө айтайын. Чекелериндеги каркастары темирден, 4г 2 профилден жасалган. Стеклопластик болсо, бул кадимкидей үч слой. Бул Украинадан келген, Белоруссиядан келген калыптардан эч айырмасы жок, дал эле ошол технология менен жасалган, материалы окшош эле. Бааларын бул видеодо айта албайм, анткени улам материалдын ценалары жылдан жылга эле өзгөрүп турат. Бул видеону болсо силер кайсы убакытта көрүшүңөрдү билбейм, ошондуктан видеодон айтылбайт. WhatsAppтан жазып, баалары боюнча дагы сүрүштүрүп алсаңар болот. Кыргызстандын баардык жерине салып жибере алам жана Кыргызстандын баардык бурчунан заказ алабыз жана буга чейин дагы жасап берип жүргөнбүз. Бул стеклопластик калыптар гана эмес, бизде АБС пластик материалдан дагы калыптар бар еврозабор жасай турган. Ал жөнүндө дагы WhatsAppтан кеңири маалымат бере алам. Кимге кызык болгон болсо, экранда номерлер, чалыңыз же.